Мынакей, туугандар, биздин кыргыздар, кыргыз экен. Документи жок болуп кетиптир, жоготуптур, көчөдө калыптыр. Туугандар, келгиле, кайды карабастан ушуга жардам берип, ушуну айылга жөнөтүштүн аракетин кылайлы. Мынакей, метро Митинада магазиндин аркасында отурат. Мен көрүп калып келдим. Мына, туугандар, сиз, байке, айтсаңыз, кандай болгон, эмне болгонун түшүндүрүп айтсаңыз. Мен документин жоготуп алдым. Тоноп кетишти муну Победа парктан. Победа парктан тоноп кетти. Ошо ойдон көчөдөн Көчөдө. Больницага түшүп калдым. Больницага. Эмне болгонун, ошолорду сиз ситуацияны кандай түшүндүрсөңүз биякта. Сабап кетишкен. Сабап кетишкен. Каерден болосуз, аты жөнүңүз, фамилияңызды айтсаңыз. Асанов Замирбек Асылбекович. Катуураак, катуураак сүйлөң. Асанов Замирбек Асылбекович. Ошо ситуацияны түшүндүрүп айтсаң, айта бериң, тартынбай, коркунбай, мындай дейм. Бишкекте турам өзүм. Бишкекте. Көк-Жарда. Бишкекте, Көк Жарда турасыз. Катын бала чакаңыз барбы? Ооба. Канча балаңыз бар? Эки кызым бар. Эки кызыңыз бар. Канчанчы жылкы болосуз? 80. 80 жылкы болосузбу? Мынакей, туугандар, ушуга жана болбосо жардам берип, эртерээк аракет кылып кетирсек жакшы болмок, жөнөтүрсөк. Кандай дейсиңер? Ушуга дагы бир жана алып койсоңор кайрылып. Метро Митинода магазиндин аркасында жатат. Азыр көчөдө калдым. Көчөдө.